Кытайда жашыл саясат аябай жакшы кетип атыптыр. Төрага Си Цзиньпиндин бир сөзү бар экен: «Зеленые горы и изумрудные реки — это наше бесценное достояние, бесценное сокровище» деген. Кыргызчасы: акак дайралар, жашыл тоолор — биздин баасы чексиз кенчибиз деген. Шаарларында деле карасаңыздар, көчөсү менен паркы бирдей эле. Сөзсүз түрдө жаңы шаар курса деле, бизде сөзсүз дарактарды кыркат, тазалайт, такыр кылат, андан кийин курат. Алар жап-жакшынакай, эч качан токойлорду кыйбай туруп эле арасында шаарларды куруп атыптыр. Жылына миллиарддаган, миллиарддаган бага келип атыптыр, аны көзүбүз менен көрдүк. А Бишкек болсо жылдан жылга бозороп эле баратат, кыйганга эле кыйын болдук. Убагында жашыл шаар деген аты бар эле. Эмне үчүн ушундай болуп атат? Урматтуу президенттин өкүлү, мага ушул экологияны жооп берген мэриянын кызматкерлери байланышып, маалымат берсинчи, эмне үчүн акыбал жылдан жылга начарлап баратат? Президентибиздин жашыл мурас деген идеологиясы бар. Биз менен кошо Өзбекстандын Экологиялык партиясынын өкүлү барды. Алар жылына 2 миллиард эгет экен, жашыл мекан дегенби, жашыл ватан деген программасы бар экен. А бизде 6 миллион дейт, шаар жылдан жылга эле бозоруп баратат. Кытайда жашыл саясатка абдан чоң маани берип атыптыр. Бир жылдары барганда Пекинден асман көрүнбөйт болчу түтүндөн. Азыр эми аябай жакшынакай болуп калыптыр. Кантип өнүктүрдү, ушуну бир иликтеп келсин, ушуну ишке ашыралы. Экинчиси, биз эки үч шаарына бардык, дары чөптөр менен аябай чоң бизнес кылат экен, туурабы, вице спикер айым? Булардын фармацевтикалык компанияларына бардык, дары чөптөр менен чоң бизнес кылат экен. Керек болсо, түштүк Америкадан дагы алып келип, дары жасап, кайра сатат экен. Өздөрүндөгү чөптөрдү бүт изилдеп чыгыптыр. Биз бир чөптү көрдүк, 1 килограмм 200 000 юань экен. Бул деген сөз бир 25 000, 30 000 доллардын тегерегинде 1 килограммы. Ушул эле маселе менен экология министрлигине, фармацевтика тармагына, саламаттык сактоо министрлигине тапшырма берели. Кыргызстандагы чөптөрдү иликтеп чыгыш керек. Аябай сонун бизде дары чөптөр бар, ошолорду деле кытайлар ташып кетип атпайбы. Аларды сатып, кайра өздөрү байып атат. Бизден алып барып, иштетип чыгып, кайра сатып атат. Ошол маселени бир карап чыксын. Бул протоколдук тапшырма, мага тиешелүү структуралар байланышсын, ушул боюнча бир иштейли. Кудай берген табиятыбыз бар, чөптөрүбүз бар, ошолорду пайдалана албай атабыз. Алар болсо ар бир граммын сатып, акча кылып атат, миллиарддаган акча түшөт экен. Биз аябай таң калдык. Үчүнчүсү, дыйканчылык кылган жерине бардык. Атайын павильонго алып барды, айыл чарба көргөзмөсүнө. Бул жерде биздин урматтуу Кенжебаев агайыбыз турат. Бир эле ошо павильондо, бир эле көргөзмө борборунда 29 илимдин доктору иштейт экен. Канткенде кийинкиде түшүмдү көбүрөөк алабыз, канткенде жыл бою алабыз, канткенде жаңы сортун чыгарабыз деп изилдейт экен. А бизде жерди казып коет, чээп коет, күздө алып коет, ошол бойдо эле жүрүп келатабыз. Соккондун ордуна трактор менен иштеп калдык, андан башка эч кандай бир өзгөрүү жок. Ушул багытта дагы айыл чарба министрлиги бизге байланышсын. Урматтуу президенттин өкүлү, бул аябай маанилүү тармак. Илимий жактан колдоо, айыл чарба продукцияларын өндүрүү боюнча бул нерсе дагы үйрөнө турган нерсе экен. Төртүнчүсү, курулганда бир квартал бир курулат экен. Ошол жерде бала бакчасы дагы, мектеби дагы, паркы дагы, баардыгы кошо пландалат экен. А бизде бирөө бир жер тапты, үй салып койду, ар жагынан бирөө токумдай жер тапты, ал да үй салып койду. Келип келип паркы жок. Адамдар балдарын көтөрүп алып, машинага салып алып же маршруткага түшүп алып, коляскасын бүктөп алып, бир жака барып эс алып келип атат. Ар бир жерде жашыл зонага көңүл бөлүнүш керек. Ушул боюнча дагы Госстрой, булар дагы бир маалымат берсин: проектиси кандай, планы кандай, эмне иштерди кылып атат? Биз далай сүйлөйбүз, бир да жолу обратная связь жок. Ушунун баардыгы протоколдук тапшырма, стенограмманы да кийин көтөрөбүз. Ушул боюнча жеке бизге, фракциябызга маалымат берсин мамлекеттик курулуш тармагы. Анан цифровизация боюнча кагазы жок өкмөт деген аларда абдан жогорку деңгээлге чыгыптыр. Биз көзүбүз менен көрдүк. Мозговой центр деп коет экен. Бир жерден отуруп алып, бир абышка үйүндө кароосу жакка калса, ошону дагы билип коюшат экен. Карыган адамдардын үйлөрүнө сенсор коюп коет экен, суусуна, светине. 1-2 күн иштетпей калса, атайын барып кабар алат экен, өлүп калган жокпу, акыбалы кандай деп. А бизде болсо президентибиз айткан, кагазды азайткыла деп. Азыр ар кандай врачтан сурагыла, медсестрадан сурагыла, мугалимден сурагыла, кагаз талабы жылдан жылга кайра көбөйүп атат. Келген комиссия көп, ишин текшербейт, кагазын текшерет. Ошол кагазды жазам деп, пациенттерди капа кылып, иштин сапаты төмөндөп баратат. Ушуну да бир карап койсоңуздар. Анан биз баягы ЖАК деген электромобиль чыгарган заводко бардык, туурабы, Улукбек мырза? Бизге көзүбүзгө көрсөттү, бир минутасына, кечиресиздер, бир саатына 40тан электромобиль чыгарат экен, бир саатына. Ошол жерде адамдар алдын ала акчасын төлөп коюптур. Ар бир адам өзүнүн машинасы кандай чыгып атат, контролдоп турса болот экен. Ошол заводдун жетекчилиги дагы айтты. Биз барган ошо Хэнфэй менен Анхой провинциясынын башчылары дагы айтты, ушул тармакта кызматташканга даярбыз деп. Туурабы, Жамиля айым? Ошон үчүн биздин тиешелүү министрликтер барсын, кызматташсын. Азыр жашыл экономика деп атабыз. 200 000 сомго өткөндө газ менен иштеген автобус алган. Ал жакта канча миң доллар турат? Канча миң доллар? 200 000 эмес, бир 50 000 доллардын тегерегинде электромобиль автобустар турат ошол жакта. Каякты карап, эмненин негизинде контракт түзүп атабыз, ошону мен билбей атам. Газ эмес, электромобиль. Жакында бир бензин менен чыккан машинасы бар экен, анда токтотобуз деди, туурабы? Бүт баарын электромобилге өткөзөбүз деп атат. Чындап, Кытайдын экологиясы аябай жакшырыптыр. Ошон үчүн түздөн түз келишим түзөлү, келиши да жеңил болот, бизге алып келген система дагы жолго түшөт. Ушул тармакта иштегендер дагы барып келишимди түзсө, транспорт министрлиги тиешелүү ишкерлер менен ушул ишти алып барса. Анан дагы бир эки маселе. Кытай биздин кошунабыз, кудай берген. Азыр дүйнөдөгү эң күчтүү экономикага айланып баратат, эң күчтүү оюнчуга айланып баратат, борборго айланып баратат. Бирок биздин элчилигибиз арендада отурат экен, арендада отурат экен. Өзбекстан, Казакстан элчилик салып алып чыгып кетиптир. Эбак эле жерди алганбыз дейт, бирок курганга акча жок дейт. Кытайдан канча грант алып атабыз, ошонун бир бөлүгүн калтыралы, ошол жактан элчилик куралы. Бул өлкөнүн кадыр баркы, өлкөнүн престижи, аброю. Бул биринчиден. Экинчиден, акчаны экономдойбуз. Биз азыр улам эле бере берсек арендага деп, ошол бир кезде бир имараттан да кымбатыраак болот. Кийинки маселе, урматтуу президенттин өкүлү, дагы бир абдан маанилүү маселе. Айрым чиновниктер барат экен дагы, элчиликтин кызматкерлерин жакадан алып кекетет экен: мен эмне үчүн VIPден тосуп албайсың, эмне үчүн узатып койбойсуң, антишиң керек, мынтишиң керек, коштоп жүрүшүң керек. Аз гана кызматкер, дипломаттар. Өлкө чоң, проблема көп, алардын иши такыр башка. Анан бул жактан ойноп барганын баарын тосуп алып узаткыдай, алар атасынын жалдап алган малай эмес да. Ушул жагынан түшүндүрүштерин кылып коюңуз. Мен мурдагы тышкы иштер министрлигинин кызматкеримин, дипломаттардын ишин абдан жакшы билем. Бул бир эле ал тармакта эмес, башка тармактар дагы бар. Мына, Туркия тармагын караңыз, Россия тармагын караңыз. Алар өздөрү деле билет, расмий делегация келсе, абдан эле жакшы тосуп алат экен. Бизге өтө сонун мындай профессионалдык деңгээлин көрсөттү. Башка өлкөнүн элчиликтери келген жок, бирок качан кай жакта барбайлы, бизди даяр тосуп алып, шарттарды түзүп, котормону уюштуруп, абдан жакшы деңгээлде кызмат кылды. Ушуну дагы айтып коеюн. Ушулардын баардыгы боюнча мен суранат элем, урматтуу президенттин өкүлү, тиешелүү структуралар маалымат берсин, чогуу чараны иштейли. Эми элдин атынан сүйлөй албайсыңар деп кээ бир адамдар айтып атат. Эми биз аракет кыла берели эми элдин атынан ортодо көпүрө болгонго, чогуу чараны иштегенге. Кайсыл жерде береке болот, кайсыл жерде ынтымак болсо, жерде береке болот. Кыргызда бир сөз бар: ырыс алды ынтымак, ынтымагың болбосо, алдыңдан таят алтын так дейт. Чоң даражадагы өкүлдөр келип алып, баягынтип сүйлөгөнү, мен эми комментарий да бергим келбей атат. Бул бир көчөдөгү бала болсо мейли эле, эки бир жаш бала жакалашып кетип, бири бирине айтса мейли эле, бирок чоң трибунада расмий адам ошентип атканы туура эмес. Эми кылыгы иш аябай жүрө берсин, бирок мынчалык өтпөсүн да. Ошон үчүн, урматтуу президенттин өкүлү, тиешелүү структуралар биздин фракцияга келсин, мен менен байланышсын. Ушул багыттарда программалык системаны алып баралы. Биз эмне үчүн барып атабыз? Үйрөнүп келели деп барып атабыз, ойногону барган жокпуз. Болбосо биз деле үй бүлөнү сагындык, биз деле эртерээк келгибиз келди, бирок атайын чакырып аткандан кийин бул өтө бир маанилүү иш чара болду.